Москва шаарында Калифорнияда турабыз. Кула калса насып кылып бизди рейске койду. Кула калса баардык учабыз. Анан ушул 2 күн ушул жерде 1 күн жаттык туштук. Ага чейин эч кандай кыймыл болгон жок. Анан өзүбүздүн ушул Оштук Кубанычбек Нурматович деген депутатыбыз демирге көтөрүп, ушул жердеги кыргыз өкүлчүлүгүнүн балдары ушул жерде бизди тамак аш менен жатакана менен камсыз кылды. Ушул акеге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анан туугандар кандай десем, мындай өзүбүздү жакшы кармап, кичине сабырдуу болойлу. Анан биримдикте болойлу. Анан Кыргызстанга баргандан кийин кичине ага отдельно информация берилет. Ага чейин ошол. Анан ошол анда дуа берип коелу ошол кишиге. Тексттерге ошол. Аксакалдардан бирөөлөр, анан ким? Бизге кызматкандарга да рахмат. Ушул жерде бизди алып келген, бизге ушул жерде кызмат кылган такси балдар бар экен. Ушул жерде жетектеп мына агелер бар. Жетектеп жүргөн агелерибизге рахмат. Бизди алып келип кеттигиндей. Эми бөтөн жерде, бөтөн элде жүрөбүз. Ушулар бар экен, бизде башыбызды бийик көтөрүп, анан болбогон нерсеге өзүбүздү капа кылбайлы. Кудай кааласа баары жакшы болот. Урматтуу жердештер, азыр бизге ошол чалышты. Самолеттон аз көрүп да, дүйнө жүзүндө ошо коронавирус деп ошол багында кичине дүрбөлөң болуп атат. Барганыңыздарда кандайдыр бир 7 күн же 14 күн карантинде болот экенсиздер. Ошону жеткизип кой деп айтты. Ошондой карантинге сиздерди алып барабыз десе, баягы паника кылып, же болбосо качып, андай кылбаңыздар. Бул сиздердин мамлекет, сиздердин ден соолугуңуздарды ойлогону үчүн ошондой шарт түзүп атат ал жактачы. Ага паника этиштин кереги жок. Анан бул өзүнчө вирус деп атат. Бул лечимый эле да. Аны мындай лечение кылса болбойт деп эле ар ким паника кылып түшүнбөгөндөр, ошондой түшүнбөстүк кылбаңыздар баргандан кийин. Жакшы самолеттон түшсөңүздөр, ошо карантинде бүт текшерүүлөрдөн өтөсүздөр. Ошол жака барып өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар үчүн ошол бүт текшерүүлөрдөн өтүп, анан ошол врачтар уруксат берсе, анан өзүңүздөрдүн үйүңүздөргө кетсеңиздер болот. Ачык элечи. Анан сиздерден аксакалдар сиздерден суранычы, Аллах Тааланын ыраазычын алам деп, ушу элге кызмат кылам деген балдарга анан ушул дагы мынау ашып бүт сиздерге ушу тамактанган үчүн берип жиберишти. Ошого бир жакшы дуа берип койсоңуздар жакшы болот эле. Эми туугандар паника кылбай, түшүнүк менен мамиле кылып билиңерге. Эми бул Алла Тааладан келген эме экен, сыноо экен да бу. Эми ушул нерсени уюштуруп, бизге демөөрчү болгон депутатыбызга чоң рахмат. Бул маска жок экен, эми ошолордун күчү менен таап келип мына силерге таркаттык эми баары. Алла разы болсун. Аллаху акбар. Кем дуа берет. Сага бир дуа Аксакалдар тусаңары. Омен, жакыныраак. Омен жараткан Алла Таала ушунча элди багып, ушунча кайгайын тосуп, ушундай бизге моральный поддержка берип, духовный поддержка берген депутатыбыздын өмүрү узун болсун. Иштерине ийгилик. Бизге ушундай тамак ашты алып келип берип, биринчилерден болуп бизди колдогон үчүн чоң рахмат. Ушул журтубузга ушул үйгө кетебиз деген Кыргызстандын жарандардын атынан баар жообуз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эч качан ушундай жамандык болбосун, болсо дагы ушинтип дайыма поддержка берип, духубузду көтөрүп жүрөбүз. Эми мына очурт менен мына тамак бар багыларда. Мына аш. Обедке аш даяр болушат. Жигиттер